Мобу вид эле эмне деген баа турат, айтыңыздарчы, кимге жакты ушул вид? Кызыл кирпичтен салынган, 200 квадрат метр болгон, газ дагы бар, туугандар. Кирип туруп эле жашашыңыздар керек. Сатууга үй чыкты, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Анан баасы келишим баада экен, өз ээси менен чалып байланышып, ушул үй кызык болсо, туугандар, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Үйгө баруу үчүн келе жатып туруп эле мына Глобустан, достор, оң тарапты көздөй бурула турган болсоңуздар, Новопавловка, Алтын Ордо конушу, Акшоола көчөсү, 31 үй дарегинде сатылып аткан үй жайгашкан. Мына көчөлөрү кенен, газ келген, туугандар. 200 квадрат метр болгон, кызыл кирпичтен салынган үй, коро кенен автоунаа үчүн. Бул жерде автоунаа киргизүү үчүн гаражда көрсөтүлгөн, сырткы ажааткана. Мына бул жакта гараж, туугандар, сырты ушундай. Бул жакта көмүркана экен. Андан сырткары оң тарапка өтө турган болсок, мына топка коюлган. Бул жерде газ менен да, көмүр менен да жылытуу системасы бар, туугандар. Кызыл кирпич менен салынган үй толугу менен жана ушундай сырты кооздолгон. Арт тарабында да кенен место бар, туугандар. Арт тарабында жашылдандыруу ошол эле. Азыр нерсе үйдүн ичин толук кандуу көрсөтөлү. Бериш потолоктору бийик, бул жакта айнек менен тосулган экен. Сол тарапка өтө турган болсок, үйдүн ичинде баардык шарттар, санузел жана ошондой эле маңдай тарабына өтө турган болсок, бул жерде тамак ичүүчү жай орун алган, туугандар. Кире бериш потолоктору бийик. Оң тарапка өтө турган жок болсок, санузел орун алган, душ. Бул жер холл болуп калат, достор. Түз өтө турган болсок эле, мына бул жакта жаркыраган конок бөлмөсү, стеналар обой. Тарапка кире турган болсок, полдор ламинат, стеналар обой, жаркыраган. Бул жакта бир бөлмө экен. Түз өтө турган болсок, эс алуу бөлмөсү, уктоочу бөлмө. Экинчи кабаттын көтөрүлгөндө холл, мына жаркыраган. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында дагы кенен болгон бөлмөсү, отопление кирген толугу менен, достор. Ошондой эле оң тарапка өтө турган болсок, ошондой эле эгиз козудай бул жагында дагы спальный жана ошондой эле балдарыбыз үчүн маңдай тарабында дагы уктоочу бөлмө орун алган. Ошондой эле экинчи кабатта дагы гардеробный орун алган. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0508 018 072 номерлерине. Базар жок, Элдар Доллар каналдарына катталып, алтын.